Кимдир бирөө жапа чегет кан басымдан, мезгили ылдам ирмемде алмашылган, мен ыр жазбайм атактан калыш үчүн, жазам аны жазбай кое албасымдан. Аталган ырсаптардын автору кыргыз элинин акыны Эсенгул Ибраев. Белгилүү сатирик жана лирик акын катары таанылган Эсенгул Ибраев чыгармачылык жолунда ырлардан жана сатиралардан жана поэмалардан куралган 30га жакын жыйнак чыгарган. Бүгүнкү поэзия кайрыктары аталган акындын эл оозунда калган ырларын эске салып, жана анын чыгармачылыгындагы эң урунттуу учурларын сиздерге сунмакчы. Кыргыз эл акыны Эсенгул Ибраев 1933-жылы 16 мартта Нарын районунун Четнура айылында туулган. Алгач Нарындагы педагогикалык окуу жайын бүтүрүп, Кочкор мектептеринде жана райондук комсомол комитеттеринде иштеген. 1956-жылы Кыргыз мамлекеттик университетине кирип, журналист адистигин алгандан кийин 26 жыл сатиралык Чалкан журналында адабий кызматкер, бөлүм башчы, жооптуу катчы редактордун орун басары, башкы редактор болуп иштеген. Эсенгул Ибраев 1970-жылы Жазуучулар союзунун мүчөсү болуп катталган. Бир тилек. Алыста, эң алыста жүрсөм дале. Ай туган ала тоомдун чокуларын түйдөктөй жүрөгүмө түйүп алып, тынымга унутулбай отурамын. Узак жол, узун жолдо жүрсөм деле, күн туган ала тоомдун чокуларын кашыктай кан жаныма жууруп алып, саамга унутулбай отурамын. Көрбөгөм эч бир суунун кайракканын, күн туган ай түнөгөн чокуларым, жылчыксыз таш кылабек байласа да кайрагам, кайрасага кошуламын. Билбейм ким кошулбасын кошуларын, бир тилек тилеп самап отурамын. Бакубат тынчтык күндө буйрса деп, бир чымчым ата журттун топурагын. Анан кайтам, жүрөк толкуп, таттуу үмүткө, жүзүм балкып өмүр сүрүшкө, алоолонгон ысык дем менен аттанамын узак жүрүшкө. Мөңгүлөрдүн муздай эритип, магмаларды таштай катырып, бороон тийген жаргач бутактай, куюндардын мизин жапырып, толкундарды тартып илебин, шамалдардын тиңтип түнөгүн, ак булутка башын жөлөгөн, аскалардын жарып жүрөгүн. Таш жазгандай бир карды ашам, тагдыр менен кыздай сырдашам, кылым сүргөн ак мөңгүлөрдүн чокусунда туруп ыр жазам. Аскалардай бийик учу аппак, чынарлардай терең бутактап, анан кайтам ошол сапардан, алоолонгон күндү кучактап. Айо, төшөк кылып төргө салган туланган, жайлоодомун эс алууда убагым. Аңчылар-ай, үйдүн ээси кечкурун атып келди бир эчкинин улагын. Байкуш улак, башың калды жулунуп. Кыр аркаңдан кып-кызыл кан чууруп, ушу сени алган кезде кароолго кирпигине кетпеди экен жумулуп. Мисирейип, сөз учугун соза албай, мен телмирем элге ыркым кошо албай, атаганат тартар кезде машасын мылтыгыне калбады экен ота албай. Жүрөк сыздайт, сырымды жан билбеди, жүгүргөн сөз кулагыма кирбеди. Караңгалы, коргоолундай сокурок кайып барып ташка неге тийбеди. Көйгүм бар, эй жек сорлар жоголгула дегим бар. Ичке батпай кайнап жаткан кегим бар. Адамдыктын, адалдыктын сооп үчүн арыстанча чайнап жегим бар. Келемиштин керегине адамга, жөргөмүштүн керегине заманга, наадандарды согончокко ныгырып, тепсегим бар таманга. Ал көрө албайт учканыңды көкөлөп, ал көрө албайт сүйгөнүңдү бөпөлөп, бирок ошол жөө тумандай шумдарды жер гана жер жедиргендин көтөрөт.
Акындын чыгармачылык жолунда 26 ырлар, сатиралар жана поэмалар жыйнактары жарык көргөн. Алардын катарында айтылуу биз аталар мурасы, турмуш агымдары, закымдар, күндөр менин канатым, мидинден кат, Эсенгулдун ырлары, белес, насыят өңдүү бир канча китептери бар. Акындын чыгармачылык жолунда 26 ырлар, сатиралар жана поэмалар жыйнактары жарык көргөн. Алардын катарында айтылуу биз аталар мурасы, турмуш агымдары, закымдар, күндөр менин канатым, мидинден кат, Эсенгулдун ырлары, белес, насыят өңдүү китептери бар. Мындан тышкары дүйнөлүк акындардын ырларын которуп 7 китеп чыгарган. Анын 100дөн ашык ырларынын текстине оончу композиторлор оон чыгарышкан. Эсенгул Ибраевке 1994-жылы маданиятка эмгек сиңирген ишмер, 2001-жылы эл акынын наамдары ыйгарылган. Эки себеп. Мен турмуштун кызыктарын көп көрдүм. Буга күбө, буга далил өткөн күн. Кээде куду жазгы суудай ташкындап, кээде чөлдүн чөөтүндөй бөксөрдүм. Чөл чөөтүндөй бөксөргөнгө капамын. Сырттан аяз, иштен жалын чачамын. Аланткени 9 каттай жүрүшүп, эрте курап барат кээ бир катарым. Жазгы суудай ташкындаган себебим бирге түргөн доорубуздун келебин. Жүрөк жалын досторумдай калышпай жүк көтөрүп бир катарда келемин. Жүрөгүм таштап кетеммин. Алчаны сатып, алганы жатып, алчадай кызга болгонмун ашык. Кабылган жерден жалтыктай карап, калуучу болдуп, кара тери басып. Жүзүмдү сатып, алганы жатып, жүзүмдөй кызга болгонмун ашык. Жүрөктүн сырын тартуулай албай, жүрөмүн али ичиме катып. Каруу күч толуп кайратым ташып, кармасам колго иш түшпөй жатып. Бирок бул кызга батынбай койдум, билбеймин неге мынча мен кашык. Келемин күндө эшигин ачып, кетемин кайра желкеми кашып. Бирок да мунун сыры бар секин, жүзүмүн алып бакчага кошуп, жүрөгүм таштап кеткени ачык. Баламдан ысык көрүнүп, тоо кесип нечен кырдашып, токой таш менен сырдашып, байкасам мени тууган жер балтырет катып толо элек балалык кезден калдашык. Жыпарын терибискедим, жыргал деп суусун ичкемин, жытыбыз эчак сиңишип, жылгаңда калды бужурап, жыңайлак баскан издерим. Талашкан көздүн кумарын, тагынгам көлдүн тумарын, жайкалган белдин жонунда, жалжалым салган төшөктөй, жаткамын жыттап тулаңын. Кыялым миң сан бөлүнүп, кыйырсыз ойго чөмүлүп, бал менен майды кошкондой, баратты баркып бүткөн бой, тууган жер баламдан ысык көрүнүп. Айта көрбө. Жүзүң сүйкүм жүзүмдөй садагасы, жүрөгүмдү тоңгуюкка камабачы. Окуучуңдан 5 бетер сүрдөп кеттим, октой өткөрү көз менен карабачы. Карегимден жоңуңду издебечи, каалаганың катылуу ичте кези. Сени сүйгөн бактыма ыраазымын, секетимей, секетим тиктебечи. Күн артынан күн жылып өткөн сайын, күйүп бышып жүрөгүн мага дайын. Ансыз деле көзүңдөн көрүп турам, айта көрбө сүйөм деп кагылайын. Күбүгүм бар, эй жоксурлар, жоголгула дегим бар. Ичке батпай кайнап жаткан жегим бар. Адамдыктын, адалдыктын сооп үчүн арыстанча чайнап жегим бар. Келемиштин керегине адамга, жөргөмүштүн керегине заманга, наадандарды согончокко ныгырып, тепсегим бар таманга. Ал көрө албайт учканыңды көкөлөп, ал көрө албайт сүйгөнүңдү бөпөлөп. Бирок ошол жөө туманча шумдардын жер гана жердигинен көтөрөт.
Эсенгул Ибраев кыргыз сатирасынын салтын Жусуп Турусбековдун, Райкан Шукурбековдун жана Мидин Алыбаевдин көчүн улантып, кыргыз адабиятына чоң салым кошкон. Акындын публицистикалык чыгармалары кыргыз элинин, жаштардын, ата журтун, эли жерин сүйүүгө чоң салым кошкон. Ал ырларында улуттун улуттугун сактаган тил, моралдык баалуулуктарды көп белгилеп, жаштарды ата журттан калган мурастарды аздектөөгө чакырган. Эсенгул Ибраев Чыгыш университетинде журналистика бөлүмүндө Шоола аттуу адабий илимди жетектеп, ошондо жаңыдан журналистикага телчигип келе жаткан жаштарды өзү багыттап, азыр алардын асты республикалык телевидение, радио, гезиттерде өзүнүн алгачкы ырларын жазып, айрымдары белгилүү акын, коомдук ишмер болуп таанылышкан. Ал Бишкек шаарынын Нарын областынын ардактуу атуулу Ататүрк маданий борбору менен Ататүрк илим жана тарых боюнча улуу кеңешинин ардактуу академиги болгон. Эсенгул Ибраев өмүрлүк жары, маданиятка эмгек сиңирген ишмер Саткын Абдрахманова экөө 3 уул, 1 кызды тарбиялап, 12 небере көрүшкөн. Ал 7 август 2005 жылы 72 жаш курагында дүйнө менен кош айтышкан. Ата журт, сен байтерек, мен бир жармач бутагың. Жармач болуп калганыма ызамын. Ырас эле жармачтыгым эмеспи, боорума кыскым келсе өзүңдү кагылайын, жетпей койду кучагым. Оба менин жармачыраак алым бар, ата журтум өзүң кубат өзүң жар. Бирок менин жалгыз гана берерим жүрөгүмдө, энчилеген өзүңө сваркадай шаркыраган жалым бар. Анда эмесе жүгүңдү артып мойнума, кулакка чаап, ылоо кылып койгула. Кың дебестен кызматыңды аткарып, бороон улуп, сага келсе бурганак, ичиркенбей катып алам мойнума. Билгин келсе, айтканыма ынабасаң сүйүп көр, ашыктыктын жалынына күйүп көр, күткөн селкең бир азыраак кечиксе күн кетете ар бир өткөн мүнөттөр. Келбесечи, азыр чыга калчудай, кеткин келбей, дале жүрөк үмүт көр. Неге мындай махабаттын чыры бар, чыр эмес, анын башка сыры бар. Билгин келсе, сени өзүнө бай мактап, жүрөгүңдөн тартып турган кылы бар. Күн көтөрдү кулагын, шамал ойноп, шапалагын колго алып. Тоо башына топ булутты ирмеди, капааттанып, чагылганда сурданып, ууртунан жалын бүркүп жиберди. Ал жалындан уюл куган булуттун, куш денеси күйгөнүңдү шыркырап, ызасына чыдай албай бечара, ыйлабыйды бечара. Те артынан калбыр калып булутту, күн шооласы келе жатты нур жайып, наристенин кабагындай кири жок, жаратылыш күлүбейди жылмайып. Илим поздой жалтыратып чокусун, тоолор чечти бубак чалган тумагын, горизонттун туташтырып эки учун, жаасын тартып күн көтөрдү кулагын. Эки себеп. Мен турмуштун кызыктарын көп көрдүм. Буга күбө, буга далил өткөн күн. Кээде куду жазгы суудай ташкындап, кээде чөлдүн чөөтүндөй бөксөрдүм. Чөл чөөтүндөй бөксөргөнгө капамын, сырттан аяз, иштен жалын чачамын. Ал анткени 9 каттай чүрүшүп, эртет куурап барат кээ бир каттарым. Жазгы суудай ташкындаган себебим, бирге сүргөн доорубуздан келебин. Жалын жүрөк досторумдан калышпай, жүк көтөрүп бир катарда келемин. Алданба, бирин бири жыга албайт, багынсам деп өзүнө. Турмуш менен адамзат, бири баатыр, бири дөө. Күнү менен түн сыяктуу, кээде кара, кээде аппак. Турмуш митам, турмуш куу, өзгөрүлгөн эң бат-бат. Бири зоок, бири аска, бири түз жер, бири оор. Турмуш чиркин адамга,
бир де корда, бир де шор. Анткен менен адамзат балбаныраак турмуштан, турмуш болсо найзачан, адам болот кылыччан. Бирок тиги өйдөкү көз боочудай шамдагай, ошондуктан астыңкы алдырып коет байкабай. Өзү адам болгон соң адамга айтар насаатым, биздин бөбөк инилер эч кайгысыз жашасын. Андай болсо турмуштун балдай ширин даамына, жан кыздай жароо керим, наздыгына алданба. Көгім бар, эй жек сорлар жоголгула дегим бар. Ичке батпай кайнап жаткан кегим бар. Адамдыктын, адалдыктын сооп үчүн арыстанча чайнап жегим бар. Келемиштин керегине адамга, жөргөмүштүн керегине заманга, наадандарды согончокко ныгырып, тепсегим бар таманга. Ал көрө албайт учканыңды көкөлөп, ал көрө албайт сүйгөнүңдү бөпөлөп, бирок ошол жөө тумандай шумдарды жер гана жер жедиргендин көтөрөт. Бир тилек. Алыста, эң алыста жүрсөм дали. Ай туган ала тоомдун чокуларын түйдөктөй жүрөгүмө түйүп алып, тынымга унутулбай отурамын. Узак жол, узун жолдо жүрсөм деле, күн тууган ала тоомдун чокуларын кашыктай кан жаныма жууруп алып, саамга унутулбай отурамын. Көрбөгөм эч бир суунун кайракканын, күн тууган ай түнөгөн чокуларым, жылчыксыз таш кылабек байласа да кайрагам, кайрасага кошуламын. Билбейм ким кошулбасын кошуларын, бир тилек тилеп самап отурамын. Бакубат тынчтык күндө буйрса деп, бир чымчым ата журттун топурагын. Ардактуу телекөрүүчүм, ошу менен поэзия карактары өз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.